Саламатсыңарбы? Бул театр. Бул байке азыр неме жасап атат да. Неме бар го? Тиги эле бөөздү рамкага тартып алды. Степлер менен бөөздү рамкага тартып алды дагы эми ошону дагы пыва менен үстүн боеп чыгып атат. Пывага болсо суу куюп алды. Азыр пывага суу куюп алгандан кийин пыва азыр сонун болуп сырты жакшынакай болуп калат. Андан кийин катыгандан кийин мындай сүрөттөрдү тартып коет. Ушул байкенин тарткан сүрөттөрү художник байке. Ушуга силер номерин комментарийге жазсаңар, номерин жаккан сүрөттөрүңөрдү алсаңар болот. Сатып алсаңар болот. Бирөөгө белек кылып коесуңар, үйүңөргө илип коесуңар. Ошто адрес Ош Араванскийде. Пываны азыр дагы даярдап алдык. Дагы 2 ирет кылып атат окшойт. 2 ирет бул ушул жерде иш болот. Эми бул жер ишкана бул мындай бир нерселер жасаганбыз, ошон үчүн жасай турган нерселер бар. Куурчак театры, куурчактарды жасайбыз чоподон. Ошон үчүн бул жер баягы боек тиет, андай тиет, ошон үчүн кир болуп кете берет да бул жерчи. Анан бул ошондой буюмдардын көп болгону ошол себептен. Бул мастерская, орусча айткандачы. Сөз түрдө кисти щеткаларды боеп бүткөндөн кийин, краскага салып бүткөндөн кийин анан жууп коюш керек. Анан не салыш дагы керек адам баласы. Аябай көп суу ичиңиздер. Суу көп ичсе аябай ден соолукка пайдалуу. Ашыкча жаман нерселер, шлактар чыгып кетет. Бирок ичкенде дагы таза сууну ичиңиздер. Баягы жалабат сууну ичсеңер болот, минералдарга бай. Мына байке сүрөттөрдү даярдап атат, рамкаларды коюп. Ушул сиздер сурасаңыздар, атайын инстаграмдан ошол сүрөттөрү бар. Анан ошол жактан тандап өзүңүздөр баасында келишип алсаңыздар болот.